Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 5-июнь 2022-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүндө обменканы билебиз. Түштөн кийинки Союз ЛТД акча алмаштыруу жайында сатып алуу 82,50 доллардан, сатуусу 83,50, рубль 1 сом 24 тыйын, алынышы, сатылышы 1 сом 27 тыйын. Союз ЛТД Инвест акча алмаштыруу жайын көрүп алабыз. Доллардын алынышы 82,50, сатылышы 83,50, рубль 1 сом 24 тыйын, алынышы, сатылышы 1 сом 27 тыйын. Инвест акча алмаштыруу жайы. Код Плюс акча алмаштыруу жайын көрөбүз. 82,50дөн алып, долларды 83,50дөн сатып атат, рубльди 1 сом 24 тыйындан алып, 1 сом 27 тыйындан сатып атат. Эки акча алмаштыруу жайды бир көрөбүз. Партнер акча алмаштыруу жайында доллар 82,50дөн алып, 83,50дөн сатат, рубль 1,240, сатуу 1,270. Найман Плюс акча алмаштыруу жайын көрөбүз. 82,50дөн алып, доллар 83,50 сатат, рубль 1 сом 24 тыйындан алып, 1 сом 27 тыйын сатылыш. БМК акча алмаштыруу жайын көрүп алабыз. Мынакей, 82,50дөн алып, долларды 83,50дөн сатат, рубльди 1 сом 24 тыйындан алып, 1 сом 27 тыйындан сатып атат. БМК акча алмаштыруу жайы. Курс Плюс акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Рубль 1 сом 24 тыйындан алып, 1 сом 27 тыйындан сатып атат көпчүлүк обменкаларда. Доллар 82,50дөн алып, 83,50дөн сатып атат. Лайк басканды унутпаңыздар, туугандар, башка досторго бөлүшүп коюңузду унутпаңыздар.